Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздө Жалал Абад областына караштуу Сузак районунун Кара Дарыя айыл аймагынан чыккан спортчу үй бүлөнү чагылдырууга аракет кылабыз. Анткени бул үй бүлө учурда өзүнүн үй бүлөсү баардыгы биргеликте спорт жаатында өлкөбүзгө зор салым кошуп келе жатат десек болот. Анда эмесе, баштадык. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз азыр мына балбандардын мекени болгон Кара Дарыя айылында турабыз. Азыр Хабибулла агабыз менен маекти баштасак. Бул айылда, негизи Кыргызстанда агайды ошол Била палбан деп тааныйт экен. Анда эмесе, айтсаңыз, ушул Кара Дарыядан ким деген атактуу палбандар чыккан, маалымат бере кетсеңиз алгач. Бул жерде өзү биз элибиз, Кара Дарыя элибизде палбан көп. Айтып өтсөк, энди жакындагы палбандардан айтсак, Ибрагим Таппанча палбан деген ушул жерден чыккан, Баяман Эркинбаев деген чыккан, көптөгөн палбандар чыккан. Бул жерде Чыңгыз Акановдор дегендер чыгып атат азыр, анан өзүмдүн уулдарым чыгып атат. Ушу көп элде палбан көп чыгып атат. Эми өзүңүз тууралуу айтып кетсеңиз да, мына сиздин үй бүлөңүз, ошо бала чакаңыз дагы ушу сиздин жолуңузду жолдоп, азыркы учурда күрөшүп, Кыргызстандын намысын коргоп келе жатат экен. Сиз кантип күрөшүп калдыңыз эле негизи? Негизи жашаганда, бул Кара Дарыяда жашаганда күрөшсүз жашоо болбойт. Биздин кичинебизден күрөшкө кызыгып, азыркы энесиден туулган баласы дагы күрөшкө кызыгат. Биз дагы чоң чоң палбандар өткөндө, биз ошолорго кумир катары карап өткөн. Бизден Ибайдилла Жыгач палбан деген өткөн, ушуларды немелер кумир тутуп күрөшүп үйрөнгөнбүз да ушу Кыргызстанда. Себеби эмнеде? Мисалы, башка жактарда, башка райондордо деле, башка областтарда деле, мисалы, күчтүү күчтүү мындай атагы чыккан балбандар чыккан да, бирок Кара Дарыяда басымдуу бөлүгү ушул кыргыз күрөшүнө, алыш күрөшүнө кызыгып, көбү күрөшөт экен да. Ушу күрөшкөн балбандар аябай көп экен. Себеби эмнеде? Бизде ушу, билбейм, илгертен тарыхта калган, кара дарыялык десе күрөшкөнгө кызыгат да. Любой баланы, мисалы үчүн, күрөш десең, күрөшүп кетет. Любой жерге алып барып салсаң дагы күрөшө берет, тренировка кылдырсаң неме кылат. Биз балдарды ушул жерлерде, ошол адылларда күрөштүрөбүз. Мен өзүм тренер болуп иштейм кыргыз күрөш боюнча 25 жылдан бери. Жок, айтайын дегеним, эми кызыкса эле баардыгы балбан боло бербейт да. Бул ошонун себеби эмнеде дейм да. Мисалы, мен деле кызыгам, мисалы, бирок алыш күрөшү боюнча бир атагым чыгып, Кыргызстанды багындырыш бул кыйын да. Ошол атактуу балбандардын, ошо кандай дейбиз, ошолордун таасири күчтүү экен да демек. Күчтүү, ооба. Мына Ибрагим Узаков деген тапанча балбан 93-жылы ушул жерде биринчи жолу спорт школа ачылып кеткен. Кара Дарыя балдар жана өспүрүмдөр спорт мектеби бар да, ушуну өзүнүн демилгеси менен күрөшкө ачкан. Күрөш үчүн илгери биз жөн эле полелерде күрөшүп жүргөнбүз. Азыр мына мектептер ачылды, бизде ошо бар, Кара Дарыя балдар өспүрүмдөр спорт мектеби бар и алыш федерациянын күрөшү залы бар. Мындай эки түрдө күрөшөбүз биз: кыргыз күрөшү, алыш, экөө эки башка. Бүгүнкү көрсөтүүбүз негизи сиздин үй бүлөңүз тууралуу да. Ошо балдарыңыз баардыгы, беш балаңыз бар экен, бешөө тең ушул күрөшкө кызыгып, ушул өлкөнүн желегин желбиретип жатат экен. Сиз өзүңүз үндөйсүзбү спортко же өздөрү кызыктыбы? Өздөрү кызыкты булар. Булардын мен дагы, мен күрөшкө кызыкканымдан кийин, мен жетпеген тууга ушулар жетсин деп, балдарыма тренировка, күрөшкө, жалаң күрөшүп жүргөн үчүн күрөш менен заниматься этет. Биз үйдө жөн отурсак дагы күрөш болуп кете берет, мелдеш болуп, ооба, мелдеш болуп кете берет. Кызыбыз бар, балдарыбыз бар, күрөш, мелдеш өткүзүп бере беребиз. Кызыңыз да күрөшөбү? Кызым дагы күрөшөт. Ошондо отурганда үйдө жөн мероприятиялар болгондо, туулган күн, жердеке болсо, шарт күрөш баштап, күрөш кызыгып күрөштү. Сиз өзүңүз да аралашып кетесиз? Өзүбүз аралашып кетет. А кызыңыз кимдер менен күрөшөт? Балдарыңыз менен күрөшөбү? Балдар менен күрөшөт, кыздар менен күрөшөт. Билле акабызды ушул бүт Кыргызстан боюнча ушу Билле палбан деп таанылган, Кыргызстандын чемпиону кыргыз күрөшү боюнча. Беш бала, эки кызды тарбиялап, балдары дагы, кыздары дагы атасын тартып балбан баардыгы. Балдары Кыргызстандын желегин желбиреткен балдар, Кыргызстандын биринчилиги, областтын, шаардын, райондун, айылдын биринчилиги, зонада, баардык жерлерде ушу жеңүүчү болушуп, ушул медалдар тагылышып, дайыма биздин элди сүйүнтүп келишет. Мен ушул Бил акабыздын балдарынан ушул экинчи уулу, азыр ушу ички иштеринде кызмат өтөйт Жалал Абад шаарында, Куштарбек деген экинчи уулу. Бул баласы дагы чоң балбан. Ошо күрөш менен биргеликте бул бала менин колумда, ошол рукопашный бой мектебимде тарбияланып, ошонун аркасынан көп ийгиликтерге жетишти. Үй бүлөсү менен элдин намысын коргоп жүргөн жигиттер. Ушул мен айткан Куштарбек жигит дагы менин окумчум деп коеюн. Акыры мына жакында черный пояс, кара кур ээси болду жакында. Мага сага көрсөтөйүн. Мына жылгадан бул дөңгө чыгаргыча өзү мастер спортду жеңет. Мына тренировка ушул жерде, мына палбандар үчүн ушул жерде. Мына Кара Дарыяга кудайым жаратып койгон мына адырларды, адырга чыгарып тренировка кылдырабыз, балдарды үйрөтөбүз. Мына жылгадан бул дөңгө чыгып, кайра түшүп, кайра чыгып, секундомер менен күрөштүрөбүз. Ошондо любой палбандарга биринчи очередте бутка кубат, белге, колго күч керек, акыл эс болуш керек, таза жүрүш, ыймандуу, инсаптуу болуш керек. Азыр эми ошол убактагы күрөш менен неме балбандардын, деги эле күрөштүн айырмасы азыркыдан Бар. Бар. Бар, кыйла бар. Ал Эмнеси айырмаланат? Ал маалда иман инсап бар болгон палбандар. Бул палбан десе эле палбан. Ал биздин маалда палбан эл жерди абрин үчүн күрөшкөнбүз, сорун порун үчүн күрөшкөн эмеспиз. Азыркы балбандар күрөшөсүңбү десе, сорун неме деп сурайт. Ол бизде сорун дегенди сураган эмеспиз. Биз элдин, жердин, өлкөнүн намусу үчүн күрөшкөнбүз. Өзүм дагы күрөшүп жүрүп, мен дагы Кыргызстандын үч жолку чемпиону болгонмун кыргыз күрөштөн, мастер спорт толтурганмын. Мына мени үй бүлөмү, биздин үй бүлө жетишкен ийгиликтерин ушу бул балам Куштарбек балам тааныштырып койсун. Булар да ийгиликтерди, ушу немелер жеткизгендерди ушу балам тааныштырып кетсин, Куштарбек балам. Анда эмесе, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз азыр көрсөтүүнүн экинчи бөлүгү деп коебузбу, уулуңуз Куштар мырза көргөзүп берсин. Ооба. Ушул. Анда эмесе, Куштар мырза, азыр атаңыз айтып өттү, атаңыз менен маек кылып келдик мына Кара Дарыянын көрүнүшүндө. Сизди ушул сыйлыктар менен, өзүбүздүн үй бүлөлүк сыйлыктар, ийгиликтер менен бөлүшүп кетет деп сизге өткөрүп берди. Анда эмесе, көргөзүп өтсөңүз. Макул. Бизде биринчи чоң агамдын сыйлыгынан баштайлык. Курманбек бул сыйлыкты 2012-жылы Азиянын биринчилиги өткөн, ошондо чоң агам Азияда биринчи местени алган. Ал мына кубиктен баштасак, кубик 2014-жылы губернатордун Жалал Абад областында өткөн алыш күрөш боюнча биринчилигиде муну мен утканмын да. Спорт чеберчилигин толтурганда кандай кыйынчылыктар болот, мисалы, кандай нерселерди өтөш керек деген? Ошол бун үчүн талыкпаган эмгек керек, машыгыш керек, тынбай мээнет кылыш керек. Мээнет кылбайынча ийгиликке жетиш кыйын болот да. Эгер спорт чеберчилигин толтуруш үчүн кризия болот, өзү ошол республикалык турнир да, бул кризия болот. Кризияда ошол биринчи местени алсаң, ошого гана мастер спорт берилет. Менде биринчиден ошол жаш маалымдан эле кыргыз күрөш боюнча машыгып, ошол атам өзү тренировка кылдырып, өстүрүп, чоңойтуп, ошол биринчиден атама чоң ыраазычылыгымды билдирем. Ошол ушунчалык мээнет кылдырып өстүргөн атама чоң рахмат. Андан кийин ошол кыргыз күрөштөн сырткары кол уруш боюнча машыгат элем. Ошол Жантөрөев Жалын агайыбыз да бул жакта ошол колдор коюп, ошо мушташтын ыкмаларын үйрөтүп, тренировка кылдырган. Мен. Ошо эне катары ошо балдарымды ошо күрөшкө кызыккан үчүн кызыгамын. Ошо жаштайынан, ошо 7 жашынан баштап беш уулум тең күрөшкө катышат. Ошо атасы тренер болгон үчүн ошо балдарына сабак берип, үйрөтүп, бирге алып жүрүп үйрөткөн үчүн балдарым ошо палубан болуп чыкты. Ошо кыргыздын керегине жараган уулдарды бакканыма мен ыраазымын. Ушу мамлекетиме кызмат кыламын деп балдарым, ушу элим үчүн, жерим үчүн деп кызмат кылып жүрүшөт. Күйөөм мени, мага үйлөнбөй туруп мурда эле, жаш маалда күрөшчү эле. Ошо өзүм дагы күрөшкө кызыкканым үчүн ушуга турмуш куруп, бирге жашап атабыз. 32 жыл болду турмуш курганыбызга ушу. Балдарыңыз атасынын жолун жолдоптур да, сиздин дагы жолуңузду жолдоптур да. Ооба, менин жолумду жолдогон үчүнчү балам күрөшөт дагы, анан кийин ырдайт дагы. Бүгүн мен сени эстедим, сени эстедим. Жолуксам, айтып берем себептерин. Жаштыгым кеткичекти, өмүрүм өткүчөктү, бул сезим аба суудай керектелди. Бул сезим, бул сезим, бул сезим аба суудай керектелди. Көп жерлерде үйрөтпөйт. Бир ыкманы мен силерге, как өсүп аткан спортсмендер катары, көрсөтүп кетейин. Бош тура бересиң, бош. Ошол захваттан өтө күчтүү адамдын колуна чыгып кетиш үчүн мына оң канат колдонобуз. Мына удар, эк келди, хоппа, бош. Муну өтө тез тез бере калыш керек да адам баласычы. Ошону дагы бир түрү карма захват дагы. Мына карма да. Кармаганда мына жерден кармайсың. Күчтүү адам да бул. Мына бияка тартасың, көрдүңбү? Анча жерде үйрөтпөйт, баягы самбо, кунг-фу да бар. Карма азыр. Эми шуну жөн эле бир кол аткарсаң боло берет. Мына ушул жерден мына бияка качасың, бияка мага тартасың, бияка. Азыр алыш күрөштөн бир эки трюктү көрсөтүп коеюн. Ошол ыкмаларды, көтөрүү чабуу жана жамбаш кайтарма, проект ыкмаларын көрсөтүп коеюн. Бош. Биз көрсөтөйүн эми. Кеттик. Кудай кааласа, ушул залда биз көптөгөн ийгиликтерди багынтырдык. Ушул залда тренировка кылып, чоңоюп, ушул көптөгөн ийгиликтерге жетиштик. Кудай буюрса, бул жакта жаңы биздин өзүбүз, Жантөрөев Жалын агайыбыз бир зал жасатып атат. Ошол зал, кудай буюрса, бүтсө, чоңураак залга киребиз деген үмүттөбүз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү көрсөтүүбүздүн каармандары болгон ушул Билла палбандын үй бүлөсүнүн эң бир кенжеси ушул мырза экен. Анда эмесе, ийгиликтериңизди айтып өтсөңүз, сиздин да ийгиликтериңизди бөлүшөлү. Биздин ийгиликтерибиз, бул спортко келгенибиздин себеби, бул эң биринчи биздин агайыбыз, өзүбүздүн атабыз болот. Атабыздын артынан ушундай ийгиликтерге жетишип жүрөбүз. Андан кийин өзүмдүн акалерим, ошолордун артынан үлгү алып, үйрөнүп, ушул спортко келдик. Баары жакшы, кудайга шүгүр. Спорттун аркасынан жүрөбүз. Жетишкен ийгиликтер баары жакшы. Ушу айыл күрөштөрдө, тойлордо, чоң күрөштөрдө, соревнованияларда күрөшүп жүрөбүз дайыма эле. Алгандар эми, бул Москвада алып келдим, Турцияда алып келдим, ошол жактардан ийгиликке жакшы жетишип келдим. Москвада, Турцияда кандай ийгиликтер? Эми кандай, канчанчы орунду алып келдиңиз? Аяктан, Москвадан биринчи орун, Турциядан деле биринчи орунду алып келдим. Баары жакшы. Кыргызстанда күрөшпөйсүзбү? Кыргызстанда күрөшкөм. Эми Кыргызстанда чемпионат Киргизияда вольный күрөшүп келдик, жакшы. Аяктан деле жакшы результаттар менен келгенбиз. Үй бүлөңүз ошо спортко жакын болгон үчүн спортту тандап кеттиңиз. Башка тармак тандасаңыз болбой эле. Жок, биздин атам чемпион болгон үчүн баарыбыз ошо спортко кызыкканбыз, баарыбыз спорт менен жүрөбүз. Эми беш уулубуз, бешөөбүз тең баарыбыз күрөшөбүз. Бири бирибизди тартып, залга келип күрөшөлү деп, ушинтип спорт менен жүрөбүз баары жогубуз үй бүлө бойдон. Кандай өзү ошо спорт менен? Азыркы учурда, мисалы, Кыргызстанда спорт эми гана бир жогорку деңгээлге чыгып келатат да. Эми сиз жаш экенсиз, азыр спорт менен жашоону алып кетсе болобу негизинен? Эми алып кетебиз, кудай кааласа. Спорт дагы, жашоону дагы бирдей. Кудай кааласа, чемпион болом деген ниеттер бар, буюрса, келечек алдымда, кудайым буюрса, жакшы ниеттер бар. Атаңыздын жолун жолдопсуз да? Атабыздын жолун жолдоп, акелерибиздин жолун жолдоп, кудай кааласа, чемпион болобуз. Азыр сиз ушул алыш күрөшү менен эле алек болосузбу же башка спорттор менен дагы? Алыш күрөшү бар, вольниктен күрөшөм өзүм. Вольник, алыш күрөш, ошол экөө менен тең күрөшөм мен. Кайсынысы көбүрөөк жагат өзүңүзгө? Эми биз эми бул ата бабалардан калган эми бул алыш күрөштө күрөшөбүз да. Биз эми атабыз өзү күрөшкөн үчүн эми биз дагы тартат күрөшөбүз ошол менен. Жакында, буюрса, ушу мекенди коргогону барам, армияга службага барып, службамды бүтүрүп келип, ички иштер органдарына кирейин деген ойлор бар, кудай кааласа, кудайым буюрса. Ушул эми өмүрүм өткүчө ушу мамлекетке кызмат кылсам дейм. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү биздин көрсөтүүбүз ушуну менен соңуна чыкты. Сапарыбыз каарынды десек болот. ЭлТР мамлекеттик телерадио компаниясы жана Илим билим каналы ар дайым ушундай өлкө үчүн кызмат кылган спортчуларды чагылдыра бермекчи. Көрүшкөнчө.